Ассаламу алейкум рахматуллахи баракату, урматтуу туугандар! Мына азыр төрт машина менен келдик, ичинде жети адамдын денеси бар экен. Ошо жети адамды ушундай эле катарга коюп туруп, ушул бойдон эле машинеден чыгарбастан жаназасын окуганга мажбурбуз. Баардыгынын, баягы 90%ынын себеби ошол COVID-19 оорусу болуп жатат деп доктурлар бизге айтышкан. Ошол себептен биз баардыгынын жаназасын бир эле ушул машиналардын ичинде турган бойдон, ар жака кыркасынан адамдар турат дагы, кыбланы карап жаназасын окуганга мажбур болуп турган кезибиз ошондой. Биз бул адамдардын денесин, каза тапкан адамдардын денесин Нью Йорк шаарынан алып келдик, Бруклинден. Азыр болсо биз Нью Джерсиде жүрөбүз. Ошо 40 майл же болбосо бир 65 километр аралыкта Бруклинден жайгашкан ушул көрстан мусулмандар сатып алган экен. Ушул жерге алып келип, жалаң мусулмандардын денелерин койгонго уруксат алып, жаназасын өткөрүп келишет. Ошондуктан, урматтуу туугандар, жердештер, оорубаңыздар, ден соолукту карагыла. Баардыгыңыздарга аманчылык тилейбиз. Алла Тааланын амандыгы болсун баарыңарга. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракату.